жанагы акыл эси толуп калып, күч кубатка келип калган балдарыбызды дагы балагатка жеткенге чейин орозо кармап көндүргөн бул өтө жакшы нерсе. Анткени сахабалар өздөрүнүн балдарын ошону көндүрүп келишкен. Кийин аларга жеңил болот ошол нерсени үйрөнүп алышса. Байхакин Сунанул Кубро деген китебинде келет, Умар радиаллаху алдына бир арак ичкен кишини алып келишет. Анан Умар радиаллаху анху ошол кишинин жазасын берип туруп айтат да. Рамазанда ушундай кыласыңбы? Ушул Рамазанда биздин жаш балдарыбыз орозо кармап аткан болсо, сен ушундай кыласың деп ал кишини урушат да. Демек бул окуядан биз эмнени билдик? Сахабалардын балдары орозо кармашкан. Анан ошондуктан ар бир ата-эне балдарына көңүл буруп, мейли орозо болсун, намаз болсун, акырындан көндүрүп, урушуп, талашпай, жаман сөз айтып, кыйнабай. Мисалы балагатка жете элек да, милдет эмес, бирок тоба көндүрүү максатында да. Орозонун баардын толук кармай албаса дагы, кээ бир күнү кармап, бирок толугу менен кармап. Ошону көндүрүш керек. Намазды кандай үйрөткөндөй эле орозону да ошентип үйрөтүп, акырынтын тарбиялай беришибиз керек. Анан тарбиялаганда балага ошо исламдын тарбиясын үйрөткөндө, деги эле исламдагы кайсы бир ибадатты үйрөткөндө, мындай эсептешпей, соодалашпай үйрөткөн жакшы да. Мындай белек берем, мисалы мынтем дебестен, ошо баланын өзүнүн каалоосу менен, өзүнүн үмүтү менен, ошо Аллах Тааланын сооптук Кудай Тааладан үмүт кыл. Сага Аллах Таала жакшылыкты Аллах Таала берет. Мунун акыбетин, жакшылыгын бул дүйнөдө да, тиги дүйнөдө да көрөсүң деп, ушундай ишенимди ошо баланын жүрөгүнө орнотконго аракет кылыш керек. Анан ошондо жаш балдар үчүн да ибадат жеңил болот. Алар дагы кичинегисинен баштап түшүнө баштайт да, менин кылган ибадатым Аллах Таала үчүн турбайбы? Өзүм эле үзүрүн көрөп турбаймынбы? Мен үйрөнсөм мен үчүн дагы, ата-энем үчүн да пайда турбайбы деп, ушундай мааниде чоңойт. Анан өздөрүнүн алдына жараша өтө кыйнаган болбойт, жемеле урушкан болбойт, кызыктырып. Анан башында айтып кеткендей эле, ар бир ата-эне өзү үлгү болуш керек да бул нерсеге. Өзү көрсөтүш керек. Анан ошону көрүп балдар ээрчит. Ата-энем мисалы ушундай жакшы иштер кылып атат, мен да кылайынчы дейт. Балким ата-энеси такай намаз окуп, орозо кармап жүргөн болсо, балдар өздөрү келет, эмне кылып атасың, мен да кармайынчы деп. Ошол себептен аларга анан ошону үйрөтүп жеңил болот. Мына ушундай нерсеге ар бир ата-эне көңүл буруп, балдарына жакшы тарбия бергенге аракет кылыш керек.